Assalamu alaikum, hurmatlı kadrolu gelgen konuklar. Gelgen nemesi, jalpy bizdin görüşçüler keçiresiler. Gayrıdan tüşkü konuk berisi başlaldı. Barınızlar men ушундай кинде шаша ушуга коомбай экен, кени эфирибиз жакшы өтсүндө баябай бата берип эле ошол маалда бизде иштеп кеткендигине байланыштуу дароо эле сиздер менен шашылыш менен учурашып калганыма албетте мен дагы кечирим сурайм. Барыңыздарга жакшы күн, жакшы убакыт, ар дайым жакшы маанай болсун. Бүгүнкү күндө баарыңыздардын дагы ушундай сонун маанайыңыздарды көтөрөлү деп көпчүлүгүңүздөр ушундай түшкү тамакка, түшкү даамга отурган маалда биздин келген конокторубуз башынан баштап айтып бере берем. Миргүл Калбердиева эжеке мен деп колду көтөрүп коет да. Андан кийин Шайыркүл Арылжанова эжекебиз. Бурул Наматова, Шайыр Стамбекова, Алмагүл Сакенова, Тамара Эрматова. Кош келиптер баарыңыздар тең. Жакшы келдиңиздерби? Жакшы. Коомбек өзүңүз кандайсыз? Жакшы, рахмат. Маанай жакшы. Маанай Кудай буюрса, Кудай уткусун дайыма эле жакшы маанай. Ошондой эле болсо керек. Негизи адам баласы канча жаркылдап жүргөн сайын жашоосу ошончо жеңил болот деп коет. Кимден баштайбыз ырдап? Анда Миргүл айымда баштайлы, баштаганда эле келиңиз. Эмне деген ырдап бересиз? Саламатсыздарбы, бүгүнкү телегөрүүчүлөр. Бүгүн сиздерге суранам деген ырдап Altyazı M.K.
geldi. Sağ olun. Kol çarpı oğlum. Hatıyla katıyla korkup öyle. İçimde göre Allah'ta kıllanıştır ya. Ondan gün Şairikül Abu Canva Ecekeyiz. Abu Canva Ecekeyiz. Kaysaları durdayız. Ben salamasıdır. Bir eylesi de yendirdim. Bir eylesi. Команда окшойсуздар. Бири-бириңиздерди колдоп туратып келесиздер. Бурул Наматова эжекебиз. Мен сүрөт жайлашы дегендерде бир тертеп берейин. Жарай. Сол дес. Комбайкеге албетте чындыгы оор. Баарыбыздын тоочту менен кабыл алалы, урматтуу телегөчтөр. Баштай берсек болот. Çal kırın taza göl.
geldi. Oho, bu 50 degen keremet. 50 degen sonun ün. Кийинки кезекке шаир Станбек Оежекебизге келип калды окшойт буюрса. Саламатсызбы, кыргыз элим. Мен азыр Эке Мухамбетовго таандык, Сайрагүл дегендерди берейин. Сакен ва жеке кезекте. Мен Гүлмир Айдосовам жебестен Каниятырым. Каниятыры. Ben de
Sağ olun. Tamara Ermatova jeke özge gelip kaldı. Rahmat. Salamatsızlar bu, hurmatlı kırgız elim. Salamatsızlar bu, bugünkü tüşkü konuktun. Katışımçıları. Görüşçüleri. Barınızlarga den soluk kalayım, tınç bolulu, amançılık bolsun. Şunday jakşı mukamdı ündördü, ırlardı olup jüzörüyle. Anda meselen, Smar Şimeyt'in sözüne yazılgan, Kırgız Respublikasının eli artisti, Kalıybek Tağayev'tin Talayım sende çağırmasını tatlap koyayım. Salam айтышат сиздерге. Азыр болса Миргүл Эжевди мындай кыска кайрык менен ырдат алы бардыгын телефонуна. Мүмкүн болсо. Ошондой кылалы. Дагы ырыңыз барбы? Баштайлы. Анда кайсылар дырдайсыз? Сөз Жолдошовтукы музыка Исаковтун Алдава Курубек сөзү менен. Bu yaşadığımız bölgede
Buyursa, kurbular tavuğuna da gezek gelip kaldı okşet. Duyetinizdir var mı? Çoğur dağın. Bunda kıska gayrış ben ırda ötüp keteli bağırsın, ne? Bir kupletten bolsa da. Gülkayır. Kim ırdayız? Gülkayır. Gülkayır. Çoğur da koysanızlar bolup. Bir topsuzlar. Çoğur da yerinizdir. Ki keçe keçe de dağı burulacağız da şunda kısa qayırıq bunun. Hı. Thank you.
Ay bari geldi. Эжекелерди көптөн бери эфирден мындай бат-баттан кайрылып чыгып турушат. Кубанбай ке аркылуу анан курбулар деген топ эмнегедир көп кайрылбайт экенсиздер. Мындай кийинки берүүлөргө атайын Кубанбай ке менен байланышсаңыздар, эфирге келсеңиздер болот. Экен өзүнчө 1 саат убакыт менен курбулар төйүнө келели деп анан Шарпабай кабады. Болот, эми буйурса. Мындай кылалы, үчөңүздөрдө чогуу бири барбы? Бири. Андай жок, э? Анда биз сиздерди эмки берүүлөрдө күтөлү. Бири менен жакшы. Макул. Сұраныш менен, анткен агайдын сұранышы менен. Бүгүнгүздөр ырдап койсоңуздар, чогуу кошулуп ырдай берсеңиздер болот. Мен ушул топко кошулсам болобу деп жазып атат. Урматтуу биздин көрүүчү, аккордеон чиркеп Кубанбай экенин таап алсаңыз, же болсо ушул жакка жазып койсоңуз, мен Кубанбай экенин номерин берем, анан байланышып кошула берсеңиздер болот. Болот да Кубанбай, э? Баарыңыздарга рахмат. Анткени силерди атайын дагы тигил жакта чакыруу, дагы съемка бар экенин билебиз. Ошондуктан шашылыш мен ошондой колдонгом. Ошондуктан баарыңыздардан кечирим сурайм. Баарыңыздар аман сен барып дагы ошол жакта болуп аткан кечени жакшылап өткөрүп алыңыздар. Азыр урматтуу телекөрүүчүлөр, силер болсо бизден алыста отуруңуздар. Кая 2 минутадан кийин эле ушул жакта биздин көрүүчү менен, биздин атайын келген коногубуз менен туура 2 минутада кайра жолугабыз.